Доктор өзүңүздү изоляцияга алуу керек деп айтса, демек мектепке, жумушка жана башка коомдук жайларга барбай үйүңүздө каласыз. Жана үйүңүзгө эч кимди келтирбеңиз. Эгер сизде вирустун симптомдору пайда болсо, этиңиз ысып, жөтөлүп жатсаңыз, адегенде телефон аркылуу доктур менен сүйлөшүңүз. Бейтапканага жетип барууга шашылбаңыз. Эгер башкалар менен жашасаңыз, өзүңүздү бир бөлмөгө бөлүп, эшикти жаап алыңыз. Дааратканы үйдөгүлөрдүн баары барып бүткөндөн кийин колдонуңуз. Өзүнчө сүлгү жана самын колдонуу керек. Таштандыны эки баштыкка салуу керек. Вирусту жуктуруп алганыңыз аныкталса, таштанды өзүнчө алынып кетет. Эгер жалгыз жашасаңыз, тамак ашты онлайн заказ кылыңыз же досторуңузду жардамга чакырыңыз. Бирок ал оокаттар үйүңүздүн сыртында калтырылышы керек болот. Беш кишинин ичинен төртөндө коронавирус жеңил эле өтөт. Өзүн оочолонтуу карияларды жана башка илдеттер менен ооруган адамдарды вирустан сактайт.